Ассаламу алейкум. Дагы бир жолу чөп базар жакта келдик. Чөптүн бааларын бир сыйра билип коелу. Канчадан экен я? 150. 150. Чөп Кандай көптөр бар экен? 350 экен. Азыр арыракта басып барып күтүп көрөлү. Аттан ушуга талап. Бербейсиңер, тартып коет да койлугу. Айдасаңар тартат. Ал ары тартат. Кочкорлор канчадан экен я? 30дан. Жакшы, жакшы. Саман канчадан болот туурабы, билбейсизби? Бирок чөп көп. Өткөн базарда караганда. Саман канча болот тур я? 170. Саман 170тен экен. Экиси болсо болот. Вот. Бирок чөп көп. Чөп көп. Баасы өткөн базардагыдай эле 350дөн экен. Бирок жакшы экен, көп. Канча экен я? 350? Посредниктер вообще Эже. Уят эмес, 350. Урушуп атышат, баасы кымбат деп. О, чөп канчадан экен я? Канчадан экен я? 360? 350дөн берип атасыңарбы? Эмнеге мынча кымбат болуп атат? Чөп көп эле кирип атат, бирок баасы да ошондой эле көп экен. Элдер өзүңүздөр азыр көргөндөй эле нааразычылыктарын билдирип жатышат. Эми муну деген эми свободный рынок деп коет да эми. Мунун баасын эч ким көзөмөлдөй албайт, анткени бул чөптүн баарын жеке ишкерлер өздөрү кымбат солярка менен, кымбат трактор менен карашып өстүрүшкөн, чабышкан. Быйыл дагы үшүк жүрүп, мен өзүмдүн талаамдагы чөбүм үшүп кетти. Аз чыгып атат чөп. Ошого байланыштуу кымбатчылык болуп атат окшойт деп ойлойм. Бирок малдын баасы да кымбат. Мисалы эмне болот аты? Жакшы. Ушундай, достор. Каналга катталабыз.